Салам радиосунда жаңылыктар. Саламатсыздарбы? 26 апрелге алынган жаңылыктар түрмөгү менен эфирде аты-жөнүм Айжамал Амирова. Баткенде УКМК кызматкери милицияны ур токмокко алган. Учурда милиция ооруканада. Бул тууралуу Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Дамира Юсупова билдирди. Окуя боюнча үстүбүздөгү жылдын 24 апрелинде саат болжол менен түнкү 12 чамасында Баткен районунун Дара айыл аймагына караштуу Чек айылында бир нерсе күйүп жаткандыгы боюнча маалымат түшкөн. Аймактын тескөөчүсү окуяны текшерүү үчүн барганда Чек айылындагы каналдын жээгинде УКМКнын Баткен областы боюнча башкармалыгынын эсепчиси ага лейтенант БТ жана Чек айылынын 2 тургуну болгон. Алар спирт ичимдигин ичип алган абалда Mercedes-Benz 210 үлгүсүндөгү унаанын музыкасын бийик коюп олтурушкан. Аймактык тескөөчү тартипти сактоого чакырган, бирок мыйзамдын талаптарына баш ийбестен ага лейтенант БТ мас абалында аймактык тескөөчүнү сабаган. Бул окуя боюнча Баткен райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери окуя болгон жерге барып, тартип бузгандарды кармап, аймактык ооруканадан спирт ичимдигин ичкендигин аныктап, Mercedes-Benz 210 үлгүсүндөгү унаанын айып төлөөчү жайга киргизген. Ал эми жабыркаган аймактык тескөөчү Баткен шаарындагы аймактык ооруканасына жаткырылып, тиешелүү экспертизалар дайындалды. Бул факт боюнча райондук ички иштер башкармалыгынын маалыматтардын электрондук журналына катталып, учурда териштирүү иштери жүрүп жатат. Кадамжай Чечме унаа жолун оңдоодо 41 миллионго жакын каражат уурдалган. Башкы прокуратура Ош Баткен Исфана унаа жолунун асфальт бетон төшөлмөсүн оңдоо иштерин жүргүзүүгө бөлүнгөн каражаттан 41 миллион сомго жакыны жеке кызыкчылыктарга пайдаланып кеткендигин аныктады. Башкы прокуратурадан билдиргендей, Кыргыз автожол мамлекеттик ишканасында жүргүзүлгөн текшерүүнүн жүрүшүндө Ош Баткен Исфана унаа жолунун Кадамжай Чечме участогуна 20 км узундуктагы асфальт бетон төшөлмөсүн оңдоо иштерин жүргүзүү боюнча келишимдин негизинде 40 миллион 888 миң сом бюджеттик акча каражаттарын мыйзамсыз өз кызыкчылыктарына колдонуп жиберишкендигин аныкталган. Бул факты боюнча Кылмыш жаза кодексинин кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана ишенип берилген мүлктү ыйгарып алуу же коротуу беренелери менен кылмыш иши козголуп, башкы прокуратуранын тергөө башкармалыгы тарабынан тергелүүдө. Бишкекте мектептерде жардыруучу зат бар деген маалымат тараган. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирүү тараткан. Маалыматка ылайык, бүгүн 26 апрелде Бишкектеги номер 87, 33, 67, 551, 17, 62 Оксфорд жана Рифал мектептерине жардыруучу зат бар деген маалыматтан улам окуучулар эвакуацияланды. Учурда бул тууралуу тиешелүү кызматтар жеринде иш алып барууда. 3 апрелден баштап салык кодексине өзгөртүүлөр киргизилди. Көзөмөл кассалык машина аркылуу иштеп жаткан ишкерлердин салык төлөөдө өзгөртүүлөр болгон. Бул тууралуу Баткендеги жеке ишкерлерге салык кызматкерлери маалымат беришти. Ошондой эле жаңы кабыл алынып, өзгөртүүлөр киргизилген кодекс жеке ишкерлерге жеңилдиктер жаратылгандыгын салык кызматкерлери айтышты. 8 миллионго чейинки товар обороты 12 айдын ичинде жетпеген салык төлөөчүлөргө 0% өлчөмүндө салык ставкасы кирди. Ал эми базарларда соода кылгандар үчүн 0,1% салык ставкасы кирди. Соода сатык менен алектенгендер үчүн 30 миллионго чейин 0,5% ставкасы менен киргизилди. 30 миллиондон 50 миллионго чейинки товар обороттору боюнча 1%дан киргизилди. Бул мурдагы салык кодексинде 4,2% болгон да. Бул бир топ эле салык төлөөчүлөргө жеңилдик болду.
Баткенде 7 кызматтык үйдүн курулушу жүрүүдө. Чет Булак кварталында 7 кызматтык үйдүн курулушу жүрүп жатат. Үйлөр Баткен районуна жана шаарына ротация жолу менен которулуп келген аким мэрлерге жана башка которуу жолу менен келген жетекчилерге берилет. Бул тууралуу Баткен аймактык шаар куруу жана архитектурасынан билдиришти. Дубалдар тургузулуп, чатыры толугу менен жабылган учурда үйдүн ичиндеги курулуш иштери кызуу жүрүп жатат. Анда 15ке жакын куруучу иштеп жатат. Үйлөр заман талабына жараша курулуп, 1 ай убакыт ичинде бүткөрүлөт. Үйлөр жеңил конструкция менен курулууда. Белгилей кетсек, облус аймагында 31 кызматтык үйлөр курулуп жатат. 26 апрелге алынган жаңылыктар түрмөгүн мен Айжамал Амирова тааныштырдым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.